Ата, могу биздин музоонун ата энеси каякта? Музоонун ата энеси каякта деп, сен дагы жана депутаттардын эмесин көргөн окшойсуң, э? Бул музоо байкуш жетим. Биз эми кийинки жумада базарга барып, бир музоо сатып алышыбыз керек, ата энеси менен кошочу. Мурда уюн эле, анан энеси менен эле баласын алчу эмес белек. Анан азыр атасын кошо албасак болбойт экен. Азыр жана атасынан дагы сүт чыгат турбайбы. Ошондой болуп атыптыр го, букалардан да сүт чыгып атыптыр го. Ошону айтып атышпайбы. Бир атасын, энесин кошуп туруп алалы. Э, коюңузчу, ата, ушу букадан сүт чыкмак беле? Букадан сүт чыгабы дейсиң да. Чыгат деп айтып атышпайбы. Демек, чыгат да. Алар деген министр деп коет, алар деген депутат деп коет. Алар ошону билет, алар ошончо чоң айлык алат ошол жакта, ошонун баарын изучать этет, ошонун баарына башы жетет. Изилдеп чыккан үчүн анан айтып атат да. Букадан сүт чыгабы дейсиң да. Билгени үчүн айтып атат. Алардыкы деген закон, алар закон чыгарчу. Алар эмне деди, ошол закон. Букадан сүт чыгат дедиби, демек, сүт чыгат. Закон алардыкы. Демек, ал букадан сүт чыгат дегенден кийин, балким, алар ошо буканын сүтүн ооз тийип көрүштү.